Бишкекте өтүп жаткан айыл чарба жармаңкесинде Кыргызстандын булуң бурчунан жана башка мамлекеттерден келген жериштетүүчүлөр өзлөрү өндүргөн таза экологиялык азыктарды алып келген. Бул жерде түшүмдүн дээрлик баарын түрүн көрсө болот. Мына дары чөптөр, жүгөрүлөр, куруттун түрү, мына как кургатылган. Качуучулардын максаты экспортко чыгуу. Органикалык өсүмдүктөрдү көбөйтүп, элди органика менен азыктандыруу, дагы болсо ошол четке чыгуу. Биз ошол биригип көлөмгө чыгып ошол чет өлкөдөн келген партнерлорго ошол жооп беришибиз керек болуп жатат. Биз таза продукция менен 12 жылдан бери алектенип келебиз. Кыргызстанда өндүрүлгөн экологиялык таза азык-түлүктөр бренд катары таанылып келет. Мындан улам көптөгөн дыйкан чарбалар органикалык азыктардын түшүмүн алууга басым жасайт. Минкап жер иштетүүнүн бул түрүн жайылтуу боюнча алдыга план койгон. Мамлекет жетекчилиги, биздин өкмөт сыртка чыгып ушундай келишимдерди жүргүзүп атканда бизде алып келгиле, сатып алалык дейт. Бирок бизде жок болуп атпайбы. 200 000 гектарга чейин жеткизелик деп атабыз азыркы ушул органикалык продукцияга берген жер чарчы көлөмдөрүн. Уюштуруучулардын айтымында бир нече өлкөнүн башын бириктирген жарманке тажрыйба алмашууга жана өнөктөш табууга шарт түзөт. Кайсыл республикадан келген биздин конокторубуз өзлөрүндө кандай органикалык производство, органикалык айыл чарбасы өнүгүп атканын айтып беришет да. Эми эң негизгиси биздин ошол Кыргызстандагы өсүп аткан, биз даярдап аткан айыл чарба продукциясын чет мамлекетке, башка биздин кошуна мамлекеттерибизге реклама кылыш. Дыйкандар жарманкеде маңдай тери менен алган түшүмүн сата алат. Шаар тургундары Борбор каладагы опера жана балет театрынын алдынан базар баасынан төмөн наркта азыктарды сатып алса болот. Жарманке 3 күнгө созулат. Уланбек Тиканбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.